Мына саат кейже тартуулайт. Куран-ы Карим кадырыңды көтөрөт. Куран периштелердин арасында Жабраил периштеге түшүрүлгөн. Ошол себептен ал периштелердин эң сыйлуусу болуп калган. Куран-ы Карим Рамазан айында түшүрүлгөн. Ошол себептен Рамазан айы айлардын эң улуусу болуп калган. Куран-ы Карим Кадыр түнүн кечесинде түшүрүлгөн. Ошол себептен ал түндөрдүн эң абзели болуп калган. Куран-ы Карим Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямга түшүрүлгөн. Ошол себептен ал мусулмандардын жол башчысы, кадырлуусу, сыйлуусу жана эң жакшысы болуп калган. Куран-ы Карим Мухаммад пайгамбардын үмүтүнө түшүрүлгөн. Ошондуктан ал адамдарга чыгарылган эң жакшы үмүт болуп эсептелет. Куран-ы Карим кимибиздин жүрөгүбүздөн орун алса, анда ошол адам үмүтүн арасындагы эң жакшысы болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Силердин эң жакшыңар Куранды үйрөнүп, аны башкаларга үйрөткөнүңөр. Куранды таштап койбо. Аны окуп ичиндеги буйруктарга амал кыл. Окуп үйрөн, башкаларга да үйрөт. Куран сени бийишке жетелеген жол башчың."